негизи ошо айтып коет го, жакшы бир таймаштын ичинде бир жакшы нерсе жаралат депчи. Ошо менин оюмча Mercedes деген ошо бренд өзү 210 кузовдагы ошо 55 AMG деген ошо көргөзөт да ошоноч. Анткени себеби бул спорт седандардын арасында эң негизги таймаш ошо BMW менен Mercedes'ин ичинде болот да. Биз дагы M5 жөнүндө бир тартып YouTube'га салсак, силер дароо жазсаңар да Mercedes'ти тартыңыз депчи, Германия депчи. Бирок негизи Германияда бөлүнөт ар кандай округтарга, областтарга, анан мисалы үчүн Штутгарт менен ошо Бавария бул бири-бири менен таймашат да дайымачы, ошо автопром жагынанчы. Ошондо таймаштын ичинде баягы биз көрөбүз, M5-ти көрөбүз, M5-тин жаңылары чыгып атат. Анан көптөгөн адамдардын баары M5-тин чыккандан кийин анан мына азыр Ешкада чыгат, 63-чү Ешка чыгат, анан турбасы мындай экен, анан күчү мындай экен деп бири-бири менен баягы комментарийде жазышып, сүйлөшүп, анан BMW жакшы көргөн балдар да биздин BMW'биз жакшыраак, Mercedes жакшы көргөн балдар да биздин Mercedes жакшыраак деп ошентип атып, адамдар кызыгат да. Негизи ошол себептен болсо биз ошо M5-тен кийин ушул силерге 210 кузовдагы ошо E55 аттуу AMG-ни көргөзөлүк дедик да. Жакшысыңарбы? Бул 210 кузовдагы E55 AMG силер менен Айда проекти. Мен Кадыр Батырканов. Силер көрүп аткандай бул машиненин сырткы сүрү накта немец чыкыган, костюм шым кийген немецтердей. Бул негизи мага дагы бунун сүрү аябай жагат. Анткени себеби мен өзүм 2000 ошо жылдын башындагы көбүнчө машинелердин баары сүрү, мындай сырткы образы абдан сонун болчу да. Азыркы машинелер чын айтсам баягы кыргыздар айтып коет го, сырты жылтыраак, ичи калтыраак депчи. Ошо сыяктуу жанагындай ар кандай капоттору, крыло, анан спойлер, анан сплиттер, анан арткы диффузор, анан жанагындай чоң выхлоп түтүктөрдү коюп, ичиндеги болсо баягы мотор болсо 1.6 же 1.8 кичинекей турбо мененчи. Ошол себептен ошо дайыма мен мындай бирдей сезимдерди алып келет да. А бул болсо көрдүңөр, сырткы сүрү мындай аябай токтоо машина. Бунун болсо бир аз эле жеринен баягы жөнөкөй 210дон бир аз эле жери менен айырмаланат. Бирок капоттун астында өзүңөр билесиңер, бул AMG тобу жасаган M113 деген сонун 5-4 литр болгон килейген мотор бар да, бирок сырты мындай көрүнөр аябай токтоо машина да. Бул баягы M5 эле бир аз эле жери менен айырмаланат жөнөкөй 210 кузовдон. Бул болсо монда AMG бампер, ошондой эле бул AMG дисктер. Бул дисктерди бул AMG сүйгөн кишилер, жигиттер аябай жакшы көрөт. Ошондой эле могу алдыңкы порогу, бул арткы бампери, артында E55 деген шилдиги бар. Биякта болсо AMG деп турат. Арткы түтүгүндө дагы AMG деген логотиптер бар да. Болду. Ошо сырты ошондой эле бир аз бир нерселер менен айырмаланат да. 39 кузовдо M5, бул E55, 210 кузовдагы булар болсо кандайдыр бир мындай токтоо болгон машинелердин бири да. Бирок ички дүйнөсү накта спорт да. Бул машинелерди эми билесиңер го, биз баягы бир машинелер келет, кузов боюнча деле айтпайбыз. Бул негизи көп эле лупарь деп коет да. Анан СНГде дагы балдар, мисалы үчүн Кавказда балдар бул машинени очкарик дешет экен. Мен болсо баягы лупарьды кыргызча которуп ойлондум да, эмне деп которсо болот да, анан көзүм тостоп турат да, лупоглазый депчи. Ошондуктан тосток деп койсок болот да кыргызчачы. Эми бул сырты жөнөкөй эле седан болгону менен карабайсыңар, капоттун астында накта айгырдын жүрөгү турат да. Бул болсо M113 маркировкасы бар мотор. Бул мотордун ичинде 354 аттын күчү бар, ошондой эле 560 ньютон метр бар. Бул мотор болсо ошо атайын спорт трекке дагы, спорт, анан автобанга дагы. Бул мотордун капкагында AMG деген лого турат. Бул мотор M113 деп 4.3 болгон V8-тен
көп нерсеси менен айырмаланат. Бул мотордун цилиндринде гильзалары дагы өзү башкача материалдан жасалган, чоң, көп күч келет деп, ошолордун баары тең мындай күчтөтүлгөн да. Негизи биз бул жерге келгенибиздин себеби, бул жер жөнөкөй кафетерий эмес. Бул жерде болсо айыптыгар балдар кыздар иштешет. Мындай жакшы бир идея Дина айымга 2020-жылы келип, ошо Соломон деген биринчи кафетерийди ачкан. Андан кийин партнер нефть бир жакшы колдоп, эми ушундай кафетерийлерин өз АЗСтеринде ачып атат. Негизи бул аябай жакшы долбоор деп эсептейм. Анткени себеби өзүңөр билесиңер, биздин мамлекетте көптөгөн ошо айыптыгар адамдар бир кыйынчылыкта жашашат. Бул болсо бул жерде балдар иштеп, кандайдыр бир шарттары бар. Ошентип балдар биз иштеп жаткан учурда таңдан кечке чейин иштейбиз. Негизи биздин съемкаларыбыз ушут өтөт да. Биз болсо ошо съемка учурунда ушу партнер нефть АЗСине кирип, Соломон сэндвич деген жерге киребиз. Ушул жерде аябай даамдуу сонун сэндвичтер жасашат да. M113 деген мотор. Ошентип бүгүн Mercedes E210 кузовдагы. Бул жөнөкөй Mercedes эмес. Кандай Mercedes экен силерге азыр жолдон айтып беребиз, Балдар кыздар, эми биз деген ошо Mercedes деген бир аябай бир сонун унаанын ичине отурдук. Атайын бир Mercedes'ин тобу бар. Ал топ болсо ошо бул машинелердин тюнинги менен алектенишет. Ал деген ошо Daimler деген чоң концерндин эң негизги бир топторунун бири болуп эсептелинет. Анткени себеби илгери негизи ошо алар 1967-жылы пайда болуп, андан кийин 90-жылдары, ошо 90-жылдардын башында бул ошо Daimler деген концерндин астына өтүшкөн да. Ага чейин болсо бул эки ошо инженер болчу, немец инженерлер. Азыр мен силерге аттарын окуп берейинчи. Реально надо прочитать, да? Я просто не запомнил. Это очень тяжелый именно. Вернер Ауфрехтом. Биринчи инженери. Экинчи инженер болсо Эрхард Мельхер. Анан Ханс Вернер Ауфрехт деген эки ошо инженер. Ошолордун атынан ушундай кыскартылган аттары ошондо AMG деп аталат да. Негизи AMG деп айткан туура го, анткени ошо биздикилерди уккамда көп дейт. Бирок ал деген туура эмес да, ошо AMG деп. Эми AMG деп да койсоңор болот да, баягы орусчалапчы. Mercedes'тердин моторлорун жасап, атайын ошо көбүрөөк күч кошуп, ошондой бир ателье болчу да. Алар ошо эки инженер өздөрүнчө болуп, анан кийинчерээк ошо Daimler деген концерндин алдына өтүшкөн да. AMG деп аябай көптөгөн жакшы жанагы спорт ар кандай таймаштарында, ар кандай көп жакка дагы катышып, дүйнө жүзү боюнча ошо дүңгүрөтүп, ошо Mercedes деген марканы болсо такыр башка бир деңгээлге көтөрүшкөн да. Негизи бул спорт седан деп элестесеңер, учурда бир 2000-жылдары болсо, ошо 90-жылдардын аягында бул машинелер болсо, жанагындай ар кандай Ferrari, Lamborghini сыяктуу жанагындай машинелерден дагы бачым болгон машинелер да. Биякта жашап германиялык машина десе биз ойлой беребиз, бул немецкий автопром, анан бир нерсе депчи. Негизи Германиянын ичинде
бул мындай ички атаандашуусу аябай күчтүү да. Ошол себептен бул машина болсо Штутгарттан, Штутгарт деп, бул машина анан Бавария деп, BMW деп өз ичинде ич ара өз атаандашуусу болуп, анан ушул атаандашуу үчүн ушундай бир сонун машиналар чыккан да. Азыр биз шаардын ичинде жүрөбүз. Бул Mercedes менин оюмча, мисалы үчүн BMW менен салыштырсак, бул деген бир топ эле мүнөзү башкача машина да. Бул дагы спорт седан, бул дагы баягы дүйнөнү дүңгүрөткөн бир сонун машиналердин бири, бирок негизги мүнөзү, ички дүйнөсү бул машинаники башкачараак да. Мен дайыма эле айта берем да, ар бир машинанын өз бир жакшы жери бар депчи. Мисалы үчүн бул машина BMWден жакшыраак же BMW M5 бул E55тен жакшыраак деп айткандагы бул мында туура эмес да. Анткени себеби бул эки башка мүнөздүү баягы адамдар болот го, ошол сыяктуу да. M5 айдап баратканда баягы коробкасын ары бери жылдырып, кичине газ тээп, анан уламдан улам баягы жолдон болобу, светофордон улам атырылып кетип, ушундай бир мындай ичиңде баягы бир мындай, кандай десем, ичиңе баягы бир жиңгирип кеткен сыяктуу болуп жүрөсүң да, дайымачы BMWны мингенде. Mercedes болсо бул ушул 55-чи Mercedes болсо бул мындай, чын айтсам, мүнөзү мындай токтороок да. Анткени себеби коробкасы автомат. Коробкасы да билесиздер, мындай спорт машина эмес, бул жөнөкөй эле бир жакшы, мындай жайлуу машина болуп иштейт коробкасы. Бирок ошентсе дагы аябай эле бир топ эле көрүнөрү. Ошо 2003 жылкы болуп, негизи ошо 2000 жылдары менин оюмча, эми көп эле адамдардын ою боюнча ошо сапат деген болчу да. Анткени отуруп кармаганда, рульду кармаганда, ручкасында көрүнөрү. Жазалган бүт сапаты, айдаганда да бат айдайсыңбы, жай айдайсыңбы, ичинде мындай кыйчылдаган аргандай үндөрү да жок. Ушунча бир сапаты сонун болгон машиналар да буларчы. Буну болсо кандай десем, баягы эми дизайны бир аз эми эскирип калган. Бирок анысына деле карабай, ичи бир топ мындай жагымдуу да. Ошол себептен баасы өскөн себеби ошого, силер да комментарийден жазып койсоңор, ушундай машиналардын баасы эмнеге өсөт депчи. AMG E55тин ошо кайышы дагы өзгөчө экен. Бул Condor деп коет экен. Ошо Condor деген мындай кайышы дагы башка экен да. Мисалы үчүн 430та же 320-чы 210-чу кузовта мындай кайышы жок да. Жыгачы да көрүнөрү? Ошо жыгачы дагы ошо канадалык клон деп коет экен. Ошонун мындай кара, өңү кара болгон лактын астында да. Кнопкаларды да басканда дагы тап такыр башкача бүт болот экен. Көчүк жылыткыч бар экен, анан көтөн үйлөткүч бар экен. Отургучтарындагы арты белге тактап, бул жан башыңа тактап, бунун баары тең, бул отургучтун да настройкалары бар экен да. Өзүңөргө чактап алсаңар болот. Бул машинанын өзүнүн ички абалы абдан жакшы экен. Бул деген бул Рустам деген жигит бул машинаны аябай карайт экен, ичи дагы аябай сонун, бир эч жагында айрыгы жок, эч жагында мындай тытыгы жок болгон аябай сонун, сапаты сонун болгон машиналардын бири экен. Аябай жакты. Менин оюмча ошол машиналардын баягы ошо сапаттуулугу, ошол машиналардын баягы илгери инженерлер жасаган ошо сапат үчүн ушул машиналарды аябай жакшы көрүшөт да. Ичине отурганда да, мисалы үчүн жөнөкөй 210дон дагы айырмаланат. Бул жерде рулунда AMG деген логотип бар. Ошондой эле бул щиток приборунда ортосунда AMG деп турат. Щитогу да 280 км чейин белгиленген. Ошондой эле биякта AMG деп анан бул машинаны чогулткан адамдын да колу бар экен, кол коюп коюптур. Афальтербах деген Германия деп. Ошо AMG'нин баягы штаб-квартирасы жайгашкан жери. Ошондой эле ручкасында дагы AMG'нин логотиби турат. Логотип аябай кызыктуу. Бул жерде мындай, бул жөн логотип эмес, бул герб сыяктуу жазылган экен. Отургучтары да өзгөчө. BMW караганда жайлуураак экен да, чын айтсамчы. Отурганда мындай, диванга отургандай да, бирок бунда ар кандай көптөгөн настройкалар бар да.
Биз деген ошентип партнер нефть заправкасына келдик. Бул жерде эң жаңы бир ыңгайлуу нерсе пайда болду. Бул партнер нефть приложениясы аркылуу силер эми жөн эле пистолетти коюп, кассаны көздөй барбай, баягы очередде турбай, ушул жерден эле заправка кылып, ушул жерден төлөп, литрди тандап, ушул жерден төлөп, анан өтө берсеңер болот. Ошол себептен бул аябай ыңгайлуу нерсе да. Андан кийин дагы бир айтып кетчү жерим, бул коробканын иштеген аябай жакты. Бул пробкада кетип баратканда ошо 5G Tronic деген бул 5 туп коробкада өзүнүн баягы настройкасы дагы дегенде бул жөнөкөй эле коробкада болуп иштейт экен да. Анткени AMG деп жаңы AMG-лерде болсо баягы спорт режимди бассаң коробкасы бир топ эле мынтип жулкунат да. А бул машина болсо мындай өзүңдү башкача сезет экенсиң да, эми мындай жайлуураак машина экен да, чын айтсамчы. Баягы мындай атырылбайсың да, баягы M5-те болупчу. Ошол себептен бул машина баягы күнүмкү колдонгонго абдан бир кызыктуу машина да. Бирок эми ошо расход эле көп болуп калат го. Эми ар кайсы жактан карап көрдүк. Интернеттен да жазып атышат, 20 литрди жеп калат экен да. Анткени эми мотордун көлөмү чоң да, элсер көлөмү 5-4 болуп атат. Бир нерсени айтып кетсем жакшы болот эле. Биз баягы комментарийлерди окуйбуз да, балдарыбыздар. Анан кээ бирде ошо жазып калат экенсиздер да, бул обзор эмес, анан техникалык жагынан көбүрөөк айтсаңар болмок депчи. Бул деген автоблог да, бул деген негизи обзор, баягы менин сезимим, бизди уш тобубуз менен тарткан, биздин баягы көрүп билген сезимдерибиз да бул машина жөнүндө. Башка машиналар менен салыштырганыбыз, биздин баягы аймакта бул машина кандай жүрөт, ошо жөнүндө баягы айтып берип атабыз. Техникалык тарабын билгиңер келсе, ушу Википедияны ачасыңар. Википедиядан билип алсаңар болот да. Ошондуктан биздики болсо баягы видео сезим жөнүндө бир аз маалымат да беребиз, бир аз болсо баягы шарт болсо гонкада тартып беребиз да, ошондой жөнүндө болот да. Бул негизи ушул машиналерди ошо немистер болсо жана чоң автобандарга жасаганда, ошол себептен ошо автобанга чыгып алып, анан бул деген бизнес седан деп, бизнес спорт седан деп анан газды тебишет да. Ошол себептен азыр биз деген шаардан жүдөп пробканын арасынан айдабай, шаардын четине чыгып бир аз газды басып көрөлү. Эми AMG болгондо эми көрүш керек да. Бул машина кандай жүрөрүнчү. Мына шаардын четине, шаардан чыктык. Биякта бир аз сонун жолдорго келдик эми. Азыр Мерсте вурун дейбиз. Вурун. Ременди тагындык. Дэни койдук. ESP'ден кнопканы бастык. Эми баштайлы. Öyle жүрөт экен. Могу жерде азыр бир мындай жакшы бурулуш бар. Ушу бурулушта мен дайыма машиналардын баягы подвескасы кандай иштээрин карайм да. Бир топ эле экен. Ушу Рустам болсо машинени ылдыйлатты дебедимби? Ошо дагы мындай бир таасир этет окшойт да, анткени себеби поворотко бир топ эле жакшы кирип кетти да. Мен чын айтсам Мерстен күткөн эмесмин да. Бул машинанын да мүнөзү бир топ эле экен. 354 аттын күчү бар бул машинада. Бир топ эле сезилет экен. M5 караганда эми бир аз анча күлүк эмес, бирок жакшы эле да. Бир топ эле кетет экен. Аябай жакшы.
AMG'nin да тормозу кичине башкачараак да. Анткени себеби баягы аттын күчү көбөйүп, анан бул ушул сыяктуу машиналерди токтотуш керек да. Анан тормоз баягы тормозной дисктин ушу диаметри дагы кичине башкачараак да, кичине чоңураак, колодкасы да башка, жана тормоз тебе турган машинкалар да башкача. Тиги 39 караганда бул машина бир аз жумшагыраак. Бирок ошого карабастан дагы бир топ эле жүрөт экен, карачы. Мына кеттик. Атайын жанагындай каналдары бар, түтүктөрү бар да, атайын ошо түтүк аркылуу дагы май кыймылдап, анан мотордун өзүнүн баягы температурасында муздап турат да. Ошол себептен бул моторду баягы ызытып алган аябай кыйын да, оор да. Ошол себептен бул машина менен силер мындай көп баягы газ тепсеңер да моторго эч нерсе болбойт да. Азыр могу жерде поворот болот. Анан көрөлүчү кандай болор. Алда кыздар каны кайнап атат. Жөнөкөй машина эмес да, жөнөкөй Mercedes эмес, жөнөкөй Ешка эмес, билип турат. Мына поворот. Ох. Бир топ кетет экен, бир топ. Кандын ишин азыр менен да кайнатат экен да. Жакшы машина экен, жакшы машина. Ошентип эми бүгүнкү күн бүттү. Бүгүн силерге ошо 210 кузовдагы E55 аттуу AMG машинаны көргөздүк. Ушундай бул машина абдан жакты. Өзүңөр көрүп атасыздар, бул жерде 39 кузовда M5 турат. Ушул машинаны тартканда силер барыңар жаздыңар, AMG-ди да тарткыла деп. Күн ушинтип абдан жакшы бүтүп атат. Ушундай бир эки сонун супер седанын ортосунда турам. Эми дагы эле ушундай бир жакшы машиналерди силерге көргөзүп турабыз. Ошондуктан биздин каналга подписканы баскыла, катталгыла, комментарийди жазгыла, кайсы машинаны көргүңөр келип атат. Ошондой эле биз ТВ1 каналында да чыгып атабыз. Ошондуктан биз жасаган нерселерди көрүп тургула. Görüşкөнчө.